Кара Жыгач базары, 15-сентябрь. Чөптөрдүн бааларын тартабыз, туугандар. Бул Тайбеде бир тай 280 дейсиз беке? 280ден кичине түшсө, түшүрүп беребиз дейт. Нак экен, өтө сонун. Бир тай бедеси 20 килограммдай чыгат дейт. Аке, номериңизди айтып койсоңуз, өзүңүздүн номериңизди айтсаңыз. 0762 0581. Туугандар, чөп алуучулар болсо, чалсаңыздар, акысынын кайсыл жери болбосун жеткирип берет. Улантабыз. Бул жерде дагы беделер бар экен, туугандар. Мына номерлерди көрүңүз. Көрүп турганыңыздардай, ушул номерлерге чалсаңыздар, алып келип берет, мына, туугандар. Бул жерде Манкамаста, мына номери, байланышсаңыздар болот. 280ден, мына 300 сомдон сатылып атат дейт. Туугандар, байланышыңыздар, ушул номерлерге байланышсаңыздар, алып келип беришет экен. Паялар кымбатка канчадан сатып атасыз? 220. 220дан өйдө экен, а? Беделер, а? Нак беде? Жок. Аралаш, чөп аралаш экен. Туугандар, 220дан башталат экен чөптөрчү, беделер. Мына ушундай. 250ге чейин. Келиңиздер, алыңыздар. Мал караган. Мынау 190 сом болду. Чөп ала тургандар. 190 сомбу мынау? Чөбү көбүрөөк бунун, а? Туугандар, саман аралашкан экен, бирок жакшы эле, бедеси деле көп экен. 190дон сатылыптыр. Туугандар, алуучулар болсо, байланышкыла, номерлерин азыр экранга коюп коебуз. Байланышсаңыздар болот. 220дан деп атат, 220дан сатабыз дейт. Келиңиздер. Туугандар, паянын бообу 50дөн өйдө болуп атат. Азыр бул сатылды, 50дөн өйдөгө. Алуучулар болсо, Кара Жыгач базарына келиңиздер. Мына, туугандар, мына ушул жердеги баалар. Мына чөптөр эме болуп атат. 150дөн өйдө баасы, туугандар. 150ден 200ге чейин да. 200ге чейин экен. Чөп сатуучулар, алуучулар мына ушул номерлерге байланышып сатсаңыздар да болот, анан алсаңыздар да болот, туугандар. Байланышыңыздар, алып барып беришет же алып келип сатып беришет, туугандар.